Мен дарыгер Доктурбекмин. Азыр силерге кургак учуктун микобактериясы кандайча жуга тургандыгын айтып берем. Кок таякчасы кайсы гана болбосун адамдын организминде болушу мүмкүн. Анткени адамдар аны абар калуу жутуп алышат. Бул кандайча болот? Эгерде адам кургак учук менен ооруп калып, жана дарыланбаса, жөтөлгөндө, чүчкүргөндө жана сүйлөшүү учурда кургак учук бациласы камтылган майда нымдуу тамчыларды бөлүп чыгара баштайт. Бул тамчылар бактериялар менен биргеликте алардын абар калуу жутуп алган адамдын өпкөсүнө кирип, дем алуу жолдоруна туруп калат. Кургак учук таякчалары адамдын организмине ийдиш аяк, сүлгү, шейшеп, кийим кечек жана башка буюмдар аркылуу кире албайт. Ал кан кол алмашуу жана азык түлүк аркылуу жукпайт. Кок таякчасы нымдуу, караңгы, начар желденген жайларды жакшы көрөт. Ал эми түз тийген күндүн нурунан ал тез эле өлөт. Ошондуктан таза аба күнгө тез-тезден чыгып тургула. Бөлмөлөрдү желдеткиле. Бул силерди кургак учуктан эле эмес, ошондой эле башка көптөгөн оорулардан дагы сактанууга жардам берет.